Ассалаумағалейкум, қалың қырғыз! Аман ба бала шаға, малың, қырғыз? Сегіз қазақ кеп қалдық Сарыарқадан деген соң, сахнаның сәнін кіргіз. Тоқтағұлдың мұрасы телегейдей, біз соның тұнығына қанып жүрміз. Манас күн, Тоқтағұл ай болған кезде, Айтматов аспаныңда жарық жұлдыз. Кешегі Барысханның заманында басқадан биік еді бағың, қырғыз. Құрманжандай бір қыздың тағдырынан қырғыздың тарихын біз танып жүрміз. Манасшы Саяқбайдың сара жолын жалғады неше түрлі дарынды ұл қыз. 1 миллиард қытайды тамсандырған Манасшы Жүсіп Мамай шалың, қырғыз. Атамның қазасына көңіл айтам, алғайсың ықыласымды қабыл, қырғыз. Ассалаумағалейкум, Элмирбегім, сен де мынау айтыстың дәмін кіргіз. Мен қырғызды мақтайын тіл жеткенше, сен де ырлап жұртыңның жанын кіргіз. Төрт қазақ төбемізге көтермесек, Тоқтағұлдың тойында нағып жүрміз, ай ей, ей. Е, бәрекелді! Дінімді Алла менің ұлық қылды, түбімді тегі мықты түрік қылды. Төртеу түгел бірлігім бекем кезде, Азияда даңқымды биік тұрды. Алтау ала ынтымақ кеткен кезде, ібіліспен араға бүлік кірді. Құрманжанның құрылтай өткізбесе, Қоқаннан қырғыз сағы сынып тұрды. Орманхан Шабдан менен Қарабәйтік ынтымақ керектігін шынық тұрды. Орыстың ақ патшасы зеңбірекпен бізді өзінің отары қылып тынды. Орыс бізді әдейі арандатып, қазақ, қырғыз бір бірін қырып тынды. Ол аз болса, руменен жүзге бөліп, сыртымыздан сақылдап күліп тұрды. Жамбыл мен Тоқтағұлдың достығы, Жамбыл менен Тоқтағұлдың ежелгі елдің кегін ұмыттырды. Өйткені Тоқаң, Жәкең текті ақындар елге бірлік керегін біліп тұрды. Сыз боп қалған өкпені тарқатты да, мұз боп қалған жүректі жібіттірді. Тірі кезде Тоқтағұл өмір бойы татулық, берекені үгіт қылды. Өлген соң да, мінекей, мерейтойы қазақ пенен қырғызды біріктірді бай. Е, бәрекелді, бәрекелді! Ей, Элмирбек, жүрмісің аман есен Елмірбегім? Жақсы көрген досымсың сен бір менің. Қазақ десе, көңілің тап таза ғой, қырғыз десе, ниетім мөлдір менің. Әуелгі жұп Алым мен Нұрмат болды. Сыйлас айтыс жасады ең бір керім. Серік пен Амантайдай шалдар шықты, майлап ап кеуіп қалған кендірлерін. Одан соң Жеңішбек пен Айбек шықты, әніне сап кешегі желдірменің. Балпаңдап сахнаға зорға жеттің. Осы ма, досым, менің жөн білгенің? Қорбаңдаған қазақтың аюына қырғыздар шығарыпты пингвиндерін. Игига, ига, игига. Бәрекелді. Игига, ига, ига. Е, бәрекелді, сүріп отырыңыздар. Эмкилер жолун жолдосо, эртегилердин адатын, казагым, көздүн карасы, кайкысам чалгын канатым. Мен тоо болсом, сен тала, мен Бишкек болсом, сен Саба, мен тегирмен, сен пара, мен табакмын, сен чара. Ой, мен ат болсом, сен чана, мен ата болсом, сен бала. Сага оор кезде мен жүргөм, мага оор кезде сен гана. Бирок мен өзүмө өзүм ишенем. Өзүңдүн өзүң ая сен, өзүңдүн өзүң сен, балай. Бәрекелді. Эми азыркы менен андагы асман менен жер экен. Бир кезде периштедей казактын пейилдери кең экен. Аты жок келген токомоң ат жакшысын мингизип, тону тозгон токомо тон мыктысын кийгизип, болжолдуу жерден жеткизип, боордоштугун билгизип. Ай, билбейм, азыркы кез болгондо курдайдан кармап алышмак, кууратып отун жагызмак, кустанайдан кармашмак, кууратып шорун кайнатмак, кууртонун сыйрып жонунан курутуп кайраң айдашмак, Семейден кармап алышмак, сел кылып жашын агызмак. Кыйытпай жанга будалап, кайра Кызыл Жарга кубалап, анан калың жоону чапкансып, каткырып турмак уралап. Е, бәрекелді. Эми асылым менин Балгынбек, бирок сен оригинал казак экенсиң, калгандары көчүрмө. Ошондуктан айтарым, бааладым сени сөзүңдө. Качанда болсо сөзүңдүн кайратына байланам, кашкайган тунук мөлтүр бир айбатына байланам. Токтогулду эстеткен сенин топуңдан, бауырым айналам. Бәрекелді. Дем берип, сүрөп, колдоп отуруңуздар, урматтуу коноктор. Неге жылдам токтоп калды? Бир мылтыгың маған карай октап калды. Бұрынғы қазақтарды мақтап қалды, қазіргі қазақтарды даттап қалды. Қырғызға қазақтардың көңіл адал. Баяғы татқан дәмді ақтап қалды. Қазірде қырғыздарды сыйлаймыз бір біз. Көңіліндей көреміз әппақ қарды. Мысалы, Бәкиевің қашқан кезде қазақтар ұшақ жіберіп сақтап қалды. Солай болар ма еді қазағың ел болмаса, етектен кесіп алып жең болмаса. Еркелеп қырғыздарға келер едім. Бішкекте құшақ ашқан төр болмаса. Елмирбек досым деп мақтап отырмын. Балғынбек сахнада қор болмаса. Келе салып досына тиісіп жатыр. Балғынбекке Елмирбек сор болмаса, қонағына қобызын сыйлайтұғын алы шықпады ғой ең болмаса. Егегай, егегай, егегай. Баракелде. Егегай, егегай. Емес қой қырғыздардан артық жүлдем. Қырғыз қазақ достығын әркім білген. Байқаймын, бізге неше қонақ болған. Елмирбек елге ренжіп қайтып жүрген. Биыл ғана ел Нұрағаңның туған күні. Қазақстанға келіп бұл балқып жүрген. Елбасының туған күнін тойлаймын деп шамалғанда 4 күн бойы шалқып жүрген. Қырғызғанын төңкеріп қуып тастап, арнауын біздің қанға айтып жүрген. Игигай, игай, игигай, игигай, игай, игигай. Башкача чыкты кептериң, Балгынбек, кандай ойлойсуң? Казакта билбейм өзүңдү, кыргызга келсең тойлойсуң. Жакшылык кылган элем деп, жаманды жакшы болжойсуң. Ырас айттың, Балгынбек, кыргыздын камкорлорун колдойсуң да, кадырдууларын кордойсуң. Баракелде. Көрсөң анча мынча нерсени, бакем акындык деп жүрүптүр. Бакиевди коргогонум баатырлык деп жүрүптүр. Мындай сөзүм боорумдун бул кыргыз кайдан билиптир? Сен үчүн болсо кубаныч, коргогонуң ошону кыргыз эли үчүн күйүттүр. Баракелде. Эмиң ал жагы болсоң өзүнчө айтайын сөздү, жакшылык өнөр деген нерсенин өткөргөн бизге тапшырып. Биз Токтогулду даңктайлы, Токтогулду барктайлы, санжыргасыдой токоңдун. Ой, сарттардын чакырынан бир төрөлгөн экен Ботаян, Ботаяндан Атаян. Нар баладай уул чыккан атаяндай атадан. Нар баладан Токсонбай, Токсонбайдан Сатылган. Уулу Токтогул, ардагы журтуң атаган. Казактан ага тең келсе келет азыраак Сүйүнбай, Жамбыл, Качаган, эй. Эми жакшы конок деген, жакшы коңшу деген бар. Алынча казан асылат, бирок ар жакта турган коңшусун ар күнү кел деп чакырат. Жаман коңшу деген бар. Дасмалы турат титиреп, бирок эшигин ичтен бекитип, эч кимге бербейт битиреп. Ай, эмне болбойт өмүрдөң, албайм деле көңүлгө. Түшүндүң окшойт, эстүү жан, мен айттым кимдер жөнүндө. Баракелде. Ақынға кінә арттың ау даладағы. Қалай айтат қырғыздың балалары? Жауызды сақтап қалдың деп айтатын. Тағылған ауыл ауыр екен жалалары. Патшаң пана сұрап келсе, пана берді. Қазақтың Нұрсұлтандай қара нары. Көшпенділер тарихын білмейсің бе? Бауырым, қардың басын қаралады, және де ханның басын хан алады. Шындықты тарих ертең анықтайды. Көп емес пе бұл қырғыздың даналары? Қашып кеткен қарақшы табылады. Халықтың қолыменен сабалады. Кеткен хан кете берсін, елде қалған. Қалың ел өз патшасын қоя алады. Екеміз осылай кеп айыптассақ, сыйластық арадағы жоғалады. Мен білетін қазақ пен қырғыз елі бір біріне тек сүйеу бола алады бай, ей, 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 ей. Тоқтоғұлдай толғасам да, Жамбыл жырын жалғасам да, қырғыз қазақ осылай кеп айтысайық андасам да, нанан ей. Қырғыз әніне салам ей. Тілімізде, дінімізде ұқсас біздің түрімізде, сүйеу болып жүрейікші бірімізге, бірімізге, нанан ей. Тұрса дала тауын бөліп, қырғыз қазақ бауыр болып қалады ей. Бауырым, сені түсінбедім неліктен? Ғайбат айтқан жарамайды бой, ай, ай, ай. Ғайбат айтқан оттой болып, жаһаннамда шоқтой болып жанады ай. Тату болуп көршүлөрмен кушактайын келчи бермен, жауластырмак жаушылардан, элдестирмек элчилерден. Нананей, сөзүмдүн төсүн мәниней. Кыргыз, казак эгиз эди, домбура мен комуз эди, Ала Тауды жаңгыртатын тарихымда эгиз эди. Нананей, турса дала тауын бөлүп, кыргыз, казак бауыр болуп калады, ey. Турса дала тауын бөлүп, кыргыз, казак бауыр болуп калады, ey. Элмирбек кыргыздардын жоргасы экен, Балгынбек казактардын молдасы экен. Екеуміз биіктікті сөз етейік, Алатау Тянь-Шаньның жалғасы екен. Ала деген атау көп қырғыздардан, ағайын көңілге оны алмас екен. Ала Арша дейтұғын ұлттық парк тамаша табиғаттың таңбасы екен. Ала Бұқа ауданы шалғайдағы қырғыздың алтын шыққан қамбасы екен. Ала шапан өзбектей өз ағамыз, ала көзбен қамбаға салмас екен. Аламудин ауданы іргедегі Алмасбек ханның туған ордасы екен. Хан мен халық қасқыр мен алабайдай бұдан соң ырылдасып қалмас екен. Алатаңнан еліме дұға қылдым, алақанын ешкімге жаймас екен. Тауым ала болса да, жерің ала, ешқашан елім ала болмас екен. Е, баракелде. Сөзіңіз. Е, баракелде. Айланайын борум, сенин айткан бир гана ырың, эй, нананей. Токтогулдун урпактары буга тобо деп азыр кара дей. Кечегиң Абай Жамбылдын урпагы огудай эмне болуп бара дей. Е, баракелде. Мен салган обон маулго ошол Токтогулдун обону. Токтогулдай акынды Токтогулдун тоюнда бир эскерип койбой, бул биз койсок, ошондо жакшы болобу. Алты жыйын топ болдуң, алты дубан топтолдуң, алты дубан топтолуп, асылың керез айткан бир мынаң ардагың токоң жоктолду. Жети дубан топ болду, жети жыйын топтолду, жети жыйын топ болуп, мында жетигиң токоң, эй, жоктолду. Е. Эй. Эң аягы тешик дүйнөнүн ошоң арыбаган, эй, атта жок. Чиркин карыбаган жаш да жок. Жай жайында калышкан, жаралган эч бир зат да жок. Акындар кыргыз, казактай ааламда башка калк да жок. Акындар айткан асыл сөз ошоң акыйкат ар бир башта жок. Алтын эр ар бир атта жок, алмадан ар бир шакта жок. Алтан акын токомдой ошоң ар замандай накта жок. Ал эми акыйкат калыс кемеңгер аттың арада болсо, эй, башта жок. Е, баракелде. Жетигиң токоң сайраган анын булбулдай мукам үнүнө ошо көп улуттар, ой, таң калган. Чайкаманы чалганда анан чар топулар жарданган. Ушундай болбой калдык деп далайларың арданган. Кайран ошол асылдан азыр урпактары чыгышып, убайын элдер көрүшүп, алдына чыгып, калкынын ак таңдай тилин эритип, бардыгы бул кезде турса чогулуп, чиркин жүрөктү кетет эритип. Эппали. Эй. Сурап туруңуздар, дем берип туруңуздар. Балгынбек Имаш, Элмирбек Иманалиев. Мен бурайын, Элмирбек. Ийди. Назарыңды, қалай, қалай тілдейсің қазағымды? Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Нанан ол қырғыздың, ей, ән емес пе? Қалдыңыз ба танымай өз әніңді? Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Қырғыз әні нәнәней, оны салса Балғынбек деп отыр ғой қазақтар. Кімге тартып барады, ей? Айналайын Елбирбек, бастағалы айтысты, айтқан сөзің жала ғой. Хайлайлымге салайын енді, риза бола ғой. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Қолды соққан рахмет, ей, қырғыз елі, қызғалдақтай байрағың қырмызы еді. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Тоқтоғұлдой бабаңа, ей, жасап жатқан құтты болсын тойларың 150. Хайлайлым, хайлайлым, хайлым. Э, баракелде. Убакытты үнөмдөңүздөр. Алатауда сұң Ақайыптың кезінде құдалықтың сыйымен аңқылдап тұрған қазағым, Бакиевтің кезінде Әндіжанның биімен қалтылдап тұрған қырғызым, Құрманбектің орнында Құрмандан жатқа датқа секілді розасынды апам кеп аршындап тұрған қырғызым, Алмасбектің кезінде алмас қылыш секілді жарқырдап тұрған қырғызым. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Айта берсем көп болады, неше түрлі кеп болады. Қырғыз, қазақ қашанда Әуезовпен мақтанады, Айтматовпен мақтанады, Шахановпен мақтанады. Бауырлардан айналдым, ақ пейілін ақтарады. Арулардан айналдым, шеттерінен ақтамақ. Бабам қырғыз айтқандай, бөліскен бөлінгендер жоқ болады, бөліскендер тоқ болады. Хайлайлым, хайлым, хайлайлым. Э, баракелде. Элмирбек Иманалиев, Балгынбек Имаш, кол чабуулар. Мына айтыш. Элмирбек Иманалиев, Балгынбек Имаш, кол чабуулар. Айтыш деп.